Өмірбек Текебаев Бишкек шаардык сотунун жетекчисинин орун басары Адис Момуналиевдин айыбы аныкталса, ага карата кылмыш иши козголушу керек деп эсептейт. 5-июнда ал башкы прокуратурага кайрылып, Момуналиевдин иш аракеттери боюнча текшерүү жүргүзүүнү өтүндү. Текебаев Момуналиев Нуртелеком МОО мобилдик компаниясы ишканасынан келген жоопту билип туруп, иштин материалдарына тиркебей койгонун, ошонун кесепетинен анын күнөөсү жоктугун тастыктоочу далил эске алынбай калганын айтууда. Маалыматка ылайык 2017 жылы 2 октябрда Адис Момуналиев төрагалык кылган Бишкек шаардык соту Ата Мекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаевка жана мурдагы министр Дүйшөнкул Чотоновко карата сот өкүмүн чыгарган. Бирок чечимди кабыл алганда судья орчундуу материалдык далилди эске албастан документтерди катып койгону белгилүү болду. 2017 жылы 26 сентябрда Бишкек шаардык соту 2010 жылдагы базалык станциялардын тейленүүчү тилкелери тууралуу маалымат сурап Нуртелеком ЖЧКсына кат жолдогон. Бирок сот Адис Момуналиев жоопту күтпөй эле 2 октябрда айыптаган чечимди чыгарып салган. Сот жоопту 12 октябрда колуна алган. Дагы бир белгилей кетчү нерсе Нуртелекомдун жообун алгандан кийин дагы шаардык сот маалыматты иштин делосуна тиркеп, жогорку сотко берген эмес. Натыйжада 2017 жылдын 21 ноябрында жогорку сот алынган маалыматка баа бербегени аз келгенсип, жыйынтыгында мыйзамсыз өкүм чыгарды. Катка алайык. Мадиндин эртең мененки саат 8:00-дон 19:00 чейин шаардын борборунда жүрүп сүйлөшкөндүгү боюнча маалымат кошо берилген. Документке караганда Модин бул күнү Супара тарапка барган эмес. Анын үстүнө Супара этнокомплекси таптакыр башка станциядан тейленет деп айтылат. Нуртелеком ЖЧКсынын катында. Адвокаттардын талабы менен ошол жоголуп кеткен кат 2018 жылдын 3 майында Нуртелеком ЖЧКсынан кайрадан алынган. Адвокаттардын айтымында Модиндин калпы чыкканын сот жашыргандыгы белгилүү болду. Булак чындык KG сайтынан алынды.